Түркиянын Кахраманмараш шаарында Кыргызстандын өзгөчө кырдаалдар министрлигинен Талаа госпиталы жайгаштырылып, жарандарды кабылдады. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинен медициналык кызматынын башчысы Талант Наматов билдирди. Анын айтымында Талаа госпиталында 7 адамдан түзүлгөн дарыгерлер тобу иш алып барууда. Топтун курамында медициналык кызматтын башчысы, 2 хирург, 2 травматолог, нейрохирург жана анестезиолог, реаниматолог дарыгерлери бар. Талаа госпиталына жабыркаган жарандар кайрылып жатат. Алардын ичинде мээси чайкалгандар, кан басымы көтөрүлгөндөр, денесинен жаракат алгандар бар. Биздин дарыгерлер тарабынан кайрылган жарандарга өз убагында медициналык жардам көрсөтүлүп, кеп-кеңештер берилүүдө, деди ал. Талант Наматов белгилегендей, Талаа госпиталы күнү-түнү иш алып барууда жана дары-дармектердин саны жетиштүү. Дары-дармектердин бардыгы өзгөчө кырдаалдар министрлиги тарабынан Кыргызстандан алынып келген. Бир айга жетчү дары-дармектердин запасы бар, деп кошумчалады ал.